Жаңы төрөлгөн ар бир балага атайын депозиттик эсеп ачуу жогорку кеңеште сунушталды. Демилгечилердин айтымында балага мамлекет жана ата-энеси тарабынан акча каражаты чегерилип, ал 18 жашка чейин топтолот. Бала 18ге толгондо бул каражатка окуу жайга тапшырууга же ипотекага турак жай сатып алууга шарт түзүлөт дешет. Муну менен ар бир баланын билим сапатына да көңүл бурулат. Ал эми бул демилгени ишке ашыруу үчүн жылына 11 миллиард каражат жумшалат. Ошол счетто топтолуп турса, жана көбөйсө, ар бир жыл сайын эле мындай өзү менен өзү көбөйүп турса, 18 жашка чыккандан кийин ал акчаны бирок аңактабай ала албайт, эки эле багытка көздөй алат. Биринчиси окуусуна, жогорку билим алууга, мүмкүн Кыргызстанда, мүмкүн башка мамлекетте айтор, өзүнүн билимин жогорулатканга. Жана ошондой эле мүмкүн 2 жаш бирип калып, баягындай ипотека үй алам десе, ошол госипотека үй алганга первоначальный взнос деп коет, ошону төлөгөнгө гана багыттай алат. Ушул эки эле гана багытты карап атабыз. Буга үндөш программа буга чейин ишке кирип өлкөдө бир нече банкта наристелер үчүн депозиттик акча чогулта турган кызматтар бар. Бүгүнкү күндө балага энчи катарында эсеп ачкандардын катары калыңдап жатыптыр. Кайрылгандар үй бүлөлүк кирешеден белгилүү бир суманы бөлүп ай сайын депозиттик эсепке салышат. Мында депозиттеги акчанын сакталуу мөөнөтүнө карай пайыздык кирешелери көбөйөт. Бала 14 жашка чыкканда өз атына ыйгарып алса болот. Көптөн бери наристелер үчүн атайын депозиттер ачылган. Бул ата-энелер келип, мыйзамдуу өкүлдөрү келип, өзүнүн паспорту менен, баланын күбөлүгү менен келип ачып кетсе болот. Бала 14 жашка чыккандан кийин өзүнүн күбөлүгү менен же паспорту менен келип бизге кайрылып, өзүнө депозитти которуп алса болот. Депозит 3 валютада ачылат. Бул сом, рублёвый жана долларовыйда ачылат. Ооба, азыркы учурда ата-энелер алдын ала баланын келечеги үчүн салым кошушат. Сөз түрдө келип ачып, бизден консультация алып кетет. Бүгүнкү күндө балага капитал чогултуу маданияты өнүгүп, баласынын келечегине инвестиция жасагандар көбөйгөнү жакшы көрүнүш дешет. Бирок тилекке каршы наристеге депозит ачкандардын көпчүлүгү эки ажырым жолго түшкөн үй бүлөлөр болууда. Мындан улам бул мыйзамды ишке ашырууда оболу өлкөдөгү банктарга узак мөөнөттүү сактоо кепилдиги болушу керек дешет. Ооба, ушул баягы ата-энелер балага берилген капиталды өзүнө иштетип коюш ыктымал болгондугу үчүн жана максатсыз жумшалып калыш ыктымалдуулугу болгондугу үчүн Россия Федерациясынын практикасында бала 18ге чыкмайынча ал акча баягы наличка деп коет, накталай колго карматылбайт жана берилбейт. Эгерде баланын окуусуна жумшалса жана бала жашай турган үй алууга, ипотекага мамлекеттик саясатта гана жумшалса гана ал каражат чыгарылат. Бизде деле ушул нерсе болмоюнча ар түрдүү күкүк аталардын, күкүк энелердин, келишпес ата-энелердин курмандыгы жана пикир келишпестигинен улам балдарга зыяны тие тургандыгын көрүп билип турабыз. 2008-жылы Кыргызстанда банкка салынган депозиттик каражаттарды коргоо боюнча мыйзам чыккан, ага ылайык үчүнчү киши үчүн салып жаткан каражаттар мамлекеттин кепилдигине алынып, 200 000 сомго чейинки каражат корголот. Азыркы тапта өлкөдө KCB, Optima, Айыл банк, РСК банкынын балдар үчүн депозит карточкалары, Кыргызстан банкындагы балдардын акча чогултуучу кызматтары сыяктуу бир нече тандоо бар. Алмагүл Эркебай кызы, Жылдыз Кадырбаева, УШТВ.